Ош мэриясы Ош шаарындагы Кулатов кичи районундагы Бекмамат Осмонов көчөсүндөгү мыйзамсыз салынган жеңил тептеги курулуштарды алууну улантууда. Ал арада айрым ишкерлер өз макулдугун берип, соода көркөөлөрүн алып жатса, айрым соодагерлер ага каршы чыгып, чуу чыгарууда. Ош мэриясынан кабарлагандай, аймакта ишкерлик жүргүзгөн тарап менен келишим өткөн жылы бүткөн. Жер муниципалдык башкармалыкка карайт. Атайын аллеянын проектisi бүгүн даярдалып бүтүп, азыр тендер объявить этилди. Мэрдин буйругунун негизинде бүгүнкү күндө ушул жерде бир жерде 400 квадрат метр жеке менчиктеги жер бар экен. Ал боюнча азыр иш кагыздарын тактоо иштери жүрүп атат. Ишкерлердин эс алуучу жай курулушуна каршы пикири жергиликтүү тургундарга да жетип, алар бүгүн Ош шаардык мэриясынын алдына келди. 15ке жакын адамдын талабы 60 миңге чукул эл жашаган аймакта эс алууга ылайыкталган бир да жер жок болгондуктан жаңы пландалган аллеяны куруп элге берүү. Биздин ушунчалык баардыгыбыз келгенибиздин себеби бизге ошо жерди парк жасап берсе экен деп келип отурдук да. Кээ биркилер эми өзүнүн кызыкчылыгы үчүн ал жерге магазиндерди уюштуруп алып, баягы бизге такыр ушу тоскоол болуп атат да. Аларга биз дагы барып, кичине барып түшүндүрүп, мындай айтып деп, квартал комитеттеринен барып эскертүүлөр айтылып атты. Ол жерди дагы ээлеп алышып, ал жерди мусоркана кылып, баягы каралбай жаткан жерлер дагы көп болуп жатат ошо жердечи. Кулатов кичи районуна караштуу Бекмамат Осмонов көчөсүндө 80ден ашык жеңил тептеги соода түйүн орун алып, 2 кафенин курулушу жол тарапка чыгып кеткен. Жашоочулардын 95% Ош шаардык мэриясы аткарган жумушту кубаттайт. Баары эс алуучу жай болсо деп күтүүдө. Бийликке үмүт менен карап атышат да, ушуну бизге парк кылып бере алар бекен. Ушул балдарыбыз үчүн, балдардын келечеги үчүн, жана карагартаңдар үчүн алардын мүдөөсүн аткара турган иш аткарылар бекен деп үмүттөнүп турушат да. Ошонун аткарылышына биз ишенебиз, Кудайым буйруса ишенебиз, ал аткарылат дейбиз. Ошон үчүн биздин бийлик жана мэрия тарабынан болуп аткан ушу ийгиликтерди биз кош колдоп колдойбуз, аны курабыз, ага жардам беребиз деп эле үмүттөнүп. Жарандарды тынчсыздандырган маселени бүгүн Ош шаарынын вице-мэри Жасур Азимов шаардагы тийиштүү мекеме ишканалардын жетекчилери менен чогуу талкууга алды. Жүрүп жаткан ишканалар бардыгы эле мыйзам ченемдүү болуп жатат. Категорически мүмкүн эмес экен бунун үстүндө торговый точкалар турганычы. Мындай жашыл тилкелер өзү ар бир жол магистралдык көчөнү долбоорлоодо бардык ири жана орто шаарларда каралат. Ош шаардык мэриясы айтылган аймакта гүлзарга айландырып, эс алуучу жай курууну пландап турат. Учурда тендер жарыяланып, аллеяны куручу компаниялар атсалышууда. Ал арада узундугу 850 метр аралыктагы көчө боюндагы 80ден ашык соода көркөөлөр алынууда. Аллеябыз ошо Нирвана кафеден баштап Барсбек круговойго чейин болот. Узундугу 850 метр. Ени 20 метр болот. Анан эскизни проекттерин силер көргөнсүздөр. Биз Facebook'та дагы турат. Жакшы бир фонтандар менен, скамейкалар менен жакшы эс ала турган аллея болот, Кудай кааласа. Аны бюджети бүгүнкү күндө где-то бир 40 миллион сом акча болушу мүмкүн. Ошонун тегереги да болот. Кулатов кичи районунда жаңы курула турган эс алуучу бак жаз айында башталып, күз айында бүткөрүлөрү пландалууда. Адыл Акжол уулу, Самат Сейдамат уулу, жаңылыктар.